Salamatsıñar baldar. Ar bir adam bul jeke insan. Jeke adamdın sapattarı bala gezden kalıptanat jana özpürüm mezgil bul bala çoŋdordun jaşoosunun bosogosunda turgan özgöçö mezgil. Men silerden mektepte ayaktaşıñardı, bilimiñerden jana silerden jaşooñordu toluk baalu, baktılu kıla turgan jaşoo gönümdörünün jügü menen baştaşıñardı abdan kaalayım. Бирок тилекке каршы жашоодо өспүрүм анын жашоосунун жана тагдырын бузушу мүмкүн болгон кырдаалдар менен бет келишет. Биздин сабактын темасы баңгизат пайдалануунун алдын алуу. Баңгизат деген эмне? Баңгизат бул кубандырган мас болуу абалын, көнүү жана көз карандылыкты пайда кылууга жөндөмдүү заттар. Баңгизат адамга кандай таасирин тийгизет? Баңгизатка мас болгон абалдагы адам жан дүйнөдөгү жана физикалык орну сезбей калат. Жеңилдик, жайлуулук сезими пайда болот. Жеңилдик сезими реалдуулук сезимдерин жоготууга алып келет. Баңгизатка мас болуу абалы баңгизат канда турган учурда гана уланат. Баңгизат колдонгон адамдарда баңгичилик кандай өнүгөт? Дайыма баңгизат колдонгон адамда бара-бара ага карата сезгичтиги азаят. Кайсы бир убакыттан кийин кубануу сезүү кадимки дозалар жетпей калат. Баңгечиликтин курмандыктары дээрлик кутула албай турган өтө күчтүү баңгизатка өтүү менен дозаны көбөйтүүгө мажбур болушат. Баңгизат кандай зыяндарды алып келет? Дээрлик бардык баңгизаттар уу болуп саналат жана бардык органдарды, анын ичинде мээ, жыныс органдарын, боор жана бөйрөктү жабыркатат. Баңгечилик адамдын акыл эсинде кандай таасирин тийгизет? Баңгизат колдонгон адам өз жашоосунун үстүнөн көзөмөлдү жоготот. Өтө терең өзгөрүүгө дуушар болот. Такыр башка адамга айланат. Анын акырындап интеллекти азаят. Баңгизат колдонгон адамдар эмнеден көз жумат? Көпчүлүк учурларда ашыкча дозадан, көпчүлүгү коштогон оорулардан, спид, боордун циррозу, көпчүлүгү өмүрдүн өз жанын кыюусу менен аякташат же кылмыштын курмандыгы болуу менен зомбулукка дуушар болуп көз жумат. Аварияга кабылышат. Баңгизат эң күчтүү, акылдуу жана эрктүү адамдарды да өлтүрөт. Эч убакта баңгизатка кол тийгизбегиле, чөнтөгүңөргө салбагыла, эч жерге катпагыла. Силердин ден соолугуңар көп жагынан өзүңөрдөн көз каранды. Силердин ар бириңер өз жашоосунун жана өз ден соолугунун кожоюну болуп саналат. Баңгизат үмүт, кубаныч, эркиндиктен ажыратарын башкысы алар адамдын өмүрүнөн ажырата тургандыгын дайыма эстен чыгарбагыла.